Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бүгүн биз аралыктан окуу ишин уюштуруу менен байланышкан методикалык жана техникалык маселелерди карайбыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги өлкөбүздөгү актылуу кырдаалды эске алып, 4-чейректи дистанттык форматта жүргүзүү боюнча чечим чыгарды. Окуу программасына ылайык тартылган видео сабактар телевидение аркылуу көрсөтүлөт. 1-4 класстын окуучулары Баластан, ал эми 5-11 класстардын окуучулары ЛТРдин Илим билим каналдарынан көрө алышат. Андан тышкары, ушул эле видео сабактар өзүнчө YouTube каналдарына жайгаштырылат. Ошондой эле бардык материалдарды Мега 24 тиркемесинде акысыз көрүүгө болот. Мына ошого байланыштуу биздин алдыбызда маанилүү эки милдет турат. Биринчи милдет бул системалуу түрдө маалымдоо. Биринчи кезекте окуучуларга жана алардын ата-энелерине телеканалдардын атайын жадыбалына ылайык видео сабактарды көрүү бул окутуунун милдеттүү түрдө аткарылчу шарт экендиги тууралуу маалыматты жеткирүү. Окуучу кандайдыр бир себептер менен видео сабакты көрбөй калган учурда башка кандай ресурстарда видео сабактар жеткиликтүү болорун түшүндүрүү. Окуучунун өз алдынча жаңы материалда өздөштүрүүсүнө жардам берүүчү кошумча электрондук ресурстар менен тааныштыруу. Ата-энелерди балдарынын окуусун уюштурууга, кызматташтыкка, көмөк көрсөтүүгө тартуу өзгөчө кенже окуучуларыбыз үчүн. Экинчи жана эң маанилүү милдет окуучулар менен кайтарым байланышты түзүү. Анткени дал ушул окуучулар менен кайтарым байланыш аралыктан окутуу форматында натыйжалуу окутуунун негизги каражаты катары кызмат аткарат. Кайтарым байланыш деген эмне? Кайтарым байланыш бул окутуу процессинин кандай жүрүп жатканынан кабар берүүчү каражат. Мугалимде окуучулардын жетишкендиктери жана көйгөйлөрү тууралуу маалымдайт. Максаттарга жетүүнүн деңгээли жана окуу милдеттеринин аткарылгандыгын аныктоого мүмкүндүк берет. Кайтарым байланыш өз ара сыйлоо, жагымдуу маанайда өтүүсү керек. Окуучулардын каталарын оңдоого же ой жүгүртүүсүнүн жана ишмердүүлүгүнүн багытын өзгөртүүгө убакыт сунушталуусу зарыл. Кайтарым байланыштын жардамы аркылуу окуучу окуусундагы кандай материалдарды түшүнбөй калгандыгы тууралуу маалымат жана алдыга жылуу үчүн конкреттүү сунуштарды алат. Ал эми өз кезегинде мугалим окутуп үйрөтүүсүндөгү боштуктарды түшүнүүгө көмөк көрсөтүүчү жана өзүнүн ишмердүүлүгүнө өзгөртүүлөрдү киргизүүчү маалыматтарды алат. Кайтарым байланышты кантип уюштуруу керек? Мугалим окуучуга тапшырма аткарууну сунуштайт. Мугалим менен окуучунун ортосундагы өз ара аракеттенүү негизинен төмөндөгүдөй 3 этапта ишке ашырылат. Тапшырмаларды аткаруу. Мугалимден окуучунун катына көңүл буруусу. Окуучунун мугалимден жообуна болгон көңүл буруусу. Тапшырмалар кандай формада берилиши мүмкүн? Сабактын темасы боюнча кошумча материалды үйрөнүү, текстик файлдар, презентациялар, инфографика, кыскача видео аркылуу болушу мүмкүн. Окуу китебинин негизинде кыскача конспекттерди жана окуу үчүн кошумча материалдарды даярдоо. Практикалык жана лабораториялык иштер, долбоорлорду жана изилдөө иштерин аткаруу жана башкалар. Натыйжалуу кайтарым байланышты камсыздоо үчүн аралыктан окутууну кандай өткөрүүнү, окуучулар менен кантип байланышууну аныктаңыз. Алар онлайн консультациялар. Сиз алдын ала окуучулар менен онлайн жолугушу качан, кайда болору тууралуу сүйлөшүп аласыз. Ал окуучулар эркин баарлашуу түрүндө өтүүсү мүмкүн. Сиз окуучуларга суроо бересиз, же алардын суроолоруна жооп бересиз. Онлайн жолугушуу убагында окуучулар биргеликте өтүлгөн материал боюнча бышыктоо ишин алып барса болот. Мисалы, кандайдыр бир кызыктуу тапшырмаларды, викториналарды аткаруу, эрежелерди кайталоо, ишти аткарууда эмнеси жаккандыгы же оорчулук келтиргендиги тууралуу талкуулоо жүргүзүү. Окуучуларды окутууну интерактивдүү окуу материалдары аркылуу жүргүзүүгө да болот. Ал өзүнчө нускамаларды, окуунун мазмунун, мисалы видео, интерактивдик видео, текст, сүрөттөр, же болбосо өзүн өзү текшерүүнү, шилтемелерди камтыйт. Мына ушундай окуу материалдарынын жардамы менен окуучу жаңы теманы өз алдынча өздөштүрө алат.
Окуучулардын суроолору үчүн баарлашууга өзүнчө электрондук чөйрө түзүп алсаңыз да болот. Алар тапшырмаларын аткарууда кандайдыр бир кыйынчылыктарга дуушар болсо, сиз менен байланышка чыгып, жардам алып, андан ары тапшырмасын аткаруусун уланта алат. Окуучулар менен кантип байланышасыз? Өзүңүз үчүн тактап алууңуз зарыл. Сиз кайтарым байланышты камсыздоо үчүн кандай техникалык каражатты тандап алсаңыз, ал өз эркиңиз. Бул жөн гана электрондук дарек аркылуу суроолор жана файлдар менен алмашуу болушу мүмкүн. Же WhatsApp группа аркылуу уюштурулса да болот. Балким Zoom, Google Classroom же кандайдыр бир өзүңүзгө ыңгайлуу платформаны тандап аларсыз. Урматтуу мугалимдер, бүгүн биз сиздер менен аралыктан окутууну уюштурууга мүмкүндүк берүүчү айрым бир электрондук ресурстар менен тааныштык. Албетте, бул ресурстардан тышкары башка да ресурстар да бар. Эгерде кандайдыр бир суроолор пайда болсо, экраныңыздарда пайда болгон министрликтин ыкчам байланыш үчүн телефон номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Ишиңиздерге чыгармачылык ийгиликтерди каалайм.